Туугандар, ассалому алейкум! Бүгүн буюрса, тарыхта биринчи жолу эң эрте болуп аткан тойдун күбөсү болобуз. Саат 7ге чакырган, мына 7ден 15 мүнөт өттү. Азыр машинени алып келип бердик. Буюрса, операторум кирип кетти. Билесиңер, менин операторум тойдо тарта берет, машинеде табабыз, алып баруучу десеңер алып баруучу, аккордеон, ресторан, кыскасы, бүт баарын табып, даярдап беребиз. Эгерде жанагынтип той өткүзөбүз дей турган болсо, чалсаңыздар, ешка десеңиздер ешка, В класс болсо В класс менен тойго чыгып беребиз, туугандар. Вешка үчүн билесиңер, эң ири көйнөгү менен отуруп, музыкалары сонун, ар жак бери жактары сонун. Туугандар, могу машина тойго өтө удобный да. Чала бересиңер, эгер той болсочу. Мен номерди дагы көргөзүп коем. Бүгүн көрөбүз, кандай той болот болду экен. Эми ар бир той ар башкача болот да. Ошон үчүн бүгүнкү тойдон дагы бир аз мындай чагылдырып, силерге бир аз көргөзө кетели, сонун бир видео кылыпчы. Москвада тойлор деги эле быйылкы сезондо кандай болот? Аркада эки Джили Колрей бар и мындай астында мен чисто мындай московский, марсельский свадьба боло турган болуп атат, короче. Мынакей, буюрса, Москвада дагы күн жылып, сонун болуп калды. Бүгүн атайын машинемин шиналарын алмаштырайын деп, Волгоградский проспекттеги сервис 24кө келип калдым, туугандар. Силерге дагы адресин көргөзө кетейин. Эгерде шиномонтаж, автосервис жана кузовной ремонт, обклейка издеп аткан болсоңуздар, өтө сиздерге дагы кереги тийип калат, туугандар. Волгоградский проспектинде жээги, мосттон түшүп келгенде эле, мынакей могул арка бүт известный, туугандар. Могул аркачы, могул аркадан кирип келгенде эле, шлагбаумдан түп түз бир 100 метрдей жүрөбүз. Анда жүрүңүздөр. I spent too much time with my arms behind bars for stealing beers and secondhand guitars. Мынакей, туугандар, аркадан шлагбаумдан кирип, бир 100 метр жүрүп келгениңизде, мынакей могу бильярдный деген жанындагы аркадан бул жакта жүрөбүз. The good man turns out bad. My big mama raised me. Аркадан өткөндөн кийин эле, мынакей, шиномонтаж сервис 24 деп жазылып турат, туугандар, бул жакта. Бүгүн атайын машинемдин дагы баллондорун алмаштырайын деп келгем. Азыр аркасына бүт шиналарын салып койгонбуз. Азыр машинени алып кирип, бүт шиналарын дагы азыр ушул жерден алмаштыртабыз. Бул жагы автосервис экен, бир подъемниги бар экен. Бул жагында болсо шиномонтаж, бул жагы шиномонтаж, а бул жагы болсо обклейка экен, туугандар. Бүт тонировка, обклейка, эгерде покраска кылыш керек болсо, жанагындай детальный бир жактарын түздөп сырдаш керек болсо, ушул балдардын телефон номерине чала бересиңер, туугандар. Кеңири экен ичинде. Мынакей, могул жакта бүт, а бул жагы покрасочный экен. Бул жака эшиктерди краскалап, багажник үстүндөгү капотторун краскалап, сонун кылып коюптур, туугандар. Азыр бул жака барып, машиненин шиналарын алмаштырталы эми, жүргүлө. Ooh. Ooh. Туугандар, шиномонтаждын аппараттары бүт баары жаңы экен. Эң самый низкий профиль болсо дагы, ушул жерге келе бересиңер, туугандар. Дискаңарды чийбестен, кырбастан, покрышкаңарды жыртпастан, сонун кылып переобувка кылып берет, туугандар. Анан видеодон пайдаланып, сиздерге айта кетсем, биздин канча сом таксопаркыбыз до сих пор иштеп атат под ключевкагачы. Парковый самозанятый болуп иштейм дегендерге болгону 1%ке планын алып иштесеңиздер болот. А то мен көп көрүп атам, жанагынтип башка парктарга парковый самозанятый болуп, 3-4% менен дагы иштегендер бар экен. Ушулар кыйналбай, биздин паркка өтүп алсаңыздар, диспетчер бар, туугандар. Вывоз средства 24/7, болгону 1%, туугандар. Визитканы могул жерге коюп коем, WhatsAppтан чалып жаза бересиңер, туугандар. Парк кылап коебуз, как обычно, мурдагыдай эле иштей бересиздер. Так, тойдо жүрүп, азыр Москва Ситиге алып келдим. Бир вешка, эки Джили Кулрей болуп эле, ушинтип эле кортеж кылып эле той өткүзүп атабыз, туугандар. Эми чаккан той андай деле, жанагынтип, билесиңер, Москвада лишний расходдун деле кереги жок. Тойго чыкканда мондай сонун, бүт Москвадагы болгон локациялардын баардыгына убактысына жараша алып келебиз. Камерачы мынакей, оператор тартып жүрөт, могул жака кетти. Могул жактарда вообще сонун кылып койду азырчы. Эгерде мурун келип жүргөндөр азыр билбесеңиздер, азыр бул жактарды ремонт кылып, бул жагына качеля кылып, атайын бул жака түшө турган лестницаларды кылып, Москва Ситинин могул жагы жээкечи, жээктеринен бери сонун кылып коюптур. Мынакей, бияка общественный туалеттерди кылып, могул жерге келип, көрдүңөрбү, локация сонун, вообще сонун көрүнөт. Могул жерлерге туруп сүрөткө түшкөндө вообще сонун чыгат. Анан билесиңер, могул жерде Москва Ситиде азыр моундай, Москва Сити деп коем, Москва рекада моундай транспорт пайда болуп калган. Как автобус сыяктуу эле, только Москва Река менен ташыйт, туугандар. Эгерде билбегендер болсо, айтып коеюн. Как обычно эле, могул точкаларга келесиңер, как обычно эле остановкага келгенде эле ичине кирип, билетти алып, чисто могул менен дагы жанагындай мындай продвигаться этсеңиздер болот, проплывать этсеңер болот, мындайча айткандачы. Мындай сонун, мындай необычный, жанагындай Теслага окшоткон кайыктар ушундай кылып сиздерди ташыйт, туугандар. А так жаштар кетти ал жака, сүрөткө түшүп, нарак берак болчу. Машинени парковкалап койдум. Аккордеону жок, эч кандай жанагындай лишний наркы беркиси жок, чакан той ушундай, туугандар. А так сонун. Азыр дальше паркка барабыз, немеге баралы, Царицынага баралы. Ал жактан дагы сонун сүрөт пүрөткө түшүп, погода да сонун болуп атат бүгүн, күн ачылып. Айтор ушундай, туугандар, эч тартынбай той болсо, камерачы керек болсо, кыскасы, тойго керектүү эмне болсо, мага чала бергиле. Любойун буюрса чалып, табып, организовать этип берген аракет кылабыз ушундай. Мынакей, туугандар, азыр Царицынага жетип келдик. Операторум болгон фантазиясын көргөзүп, азыр мындай тургула, тигиндей айдагыла деп сонун кылып атат. Буюрса, эми бул тойдун монтажы башкача болотчу эми биздин видеолорго карагандачы. Көрөбүз эми, буюрса, сонун болот. Азыр бир аз эми бияктагы кадрларды чисто мындай со стороны көргөзгөн башка да, жанагы кадрлар кандай мээнет менен жаралып атат деген ой келет го, мына ушундай болот да, көрсөңөр. Гүлбү? Гүлүн бер. Бойдок кезим колун булгап коштошуп, бүгүн турам жубайыма баш кошуп. Сүйүнчүсүн бериңиздер, агайын, бүгүн алдым талайыма бак кошуп. Кубанычым, сүйүнүчүм сиздер менен тең бөлүдүм, жар саламын сиздерге, мен бүгүн үйлөндүм. Кубанычым, сүйүнүчүм сиздер менен тең бөлүдүм, жар саламын сиздерге, сүйгөнүмө үйлөндүм. Күбө болуп жакындарым, досторум тутандырып бакытымдын отторун. Эсте калат ушул күндү чогулуп сиздер менен салтанаттуу тосконум. Кубанычым, сүйүнүчүм сиздер менен тең бөлүдүм, жар саламын сиздерге, мен бүгүн үйлөндүм. Кубанычым, сүйүнүчүм сиздер менен тең бөлүдүм, жар саламын сиздерге, сүйгөнүмө үйлөндүм. Мына, туугандар, той болот, тойдун эртеси да болот демекчи, кечээ күнү тойду дагы тынч аман өткөрүп алып келдик. Царицынага барып, ал жерден чыгып, кафесине келдик. Чынын айтсам, өтө сонун той болду. Мен мындай тойду биринчи жолу көрүшүм. Эмнеге мындай эрте чакырды десе, булар бүт жанагындай такыба, китепкан балдар, кыздар экен да. Бүт баардыгы оронгон, жанагынтип ошол жерде жанагы бир адамга эмне, бир адамга бир китеп дегенби, ошондой деген жанагындай атайын могул жакта медресеби, бирдекенин балдары экен, короче, ошол жерде окуган, ошондой окшойт да. Ошолор ошондой сонун той өткөзүптүр, туугандар. Ошондой кылса болот экен, спиртной жок, эч нерсе жок, как обычно эле туруп, даже чыгып танцага да түшүшкөн жок, антракт болуп эле спокойно отурушуп, каалоо тилектерин айтышып, жакшы оюн зоокторду кылып берип атты тамада. Ошентип той сонун өттү, туугандар, көп ысырап кылбай. Жөнө жанагынтип биз жанагы Кыргызстанга алып кетип, эми бул жака келип, бул жака да келип алып, машиналерди кортеж кылбай, жөн эле бир машина менен эле барып, аккуратно эле айланып, досчалар болсо, ошолордун деле машинеси менен чыгып деле тойду өткүзсө болот. Анан кийин даңкылдатып, болгон акчасына тойду кылып алып, анан кийин эми кайра тойдун карыздарын жабыш керек деп, тойдун карызын жаап, карызга батып, ошол бойдон дагы бул карыздарды ким төлөйт, ким төлөйт деп ойлонуп жатып, урушуп талашпастан, туугандар, чакан эле той кылып, лучше бактылуу жашаган жакшы экен деп койдум да. Көп жанагынтип неме болбостончу. Бүгүн кайра чыктым жумушка. Бүгүн той жок, бүгүн күнгө воскресенье болуп калды. Азыр кечээки тойдон кийин бүт бир сыйра машинени жуудуруп алайын дагы, анан кийин таксовать этип келейин. Ешка менен кечээ күнү таксовать этип келгем, көргөнсүңөр. Эми буюрса, вешка менен дагы таксовать этип көрөйүн, туугандар. Вешканын эмнеси жакшы? Вешкада арыштуураактай, бирок сезилет, бирок көп время күтүп калып атабыз да. А ешкада көп күтпөйсүң, бирок заказың арыбай эле кыйнала бересиң да, ошол жагы бар. Ошон үчүн, туугандар, бүт баардыгын салыштырып, анализ кылып көрөбүз. Айткандай эле, ошол той топур болсо, наркы берки болсо, машина керек болсо, оператор керек болсо, алып баруучу керек болсо, ресторан керек болсо, спринтер керек болсо, короче, мен ошол номерим менен Инстаграмды көргөзүп коебуз, ошол жерге чала бересиңер, туугандар. Бүт тойго керектүү нерселердин баардыгын организовать этип беребиз. Кеттик, азыр машинени бир роботко бир чакатып алайын, анан кеттик. Ariqlarda loyqa suvlar oqar edi. Menga o'sha janzi yoqar edi. Daraxtlar Вешканын иши все-таки вешка экен, туугандар. Азыр үч заказ кылдым, үч заказ менен 4336 рубль болду. Үчөө тең плюс минус бир 20 мүнөт, 10 мүнөт ожиданиясы менен болду, күтүп калып аттым. Бирок көрөбүз, үч заказ менен 4300 нормально да. А бизнесте үч заказ менен үч кыйын. Жок, үч заказ менен 3000 кыйын да. Бизнес менен саатына 1000 рубль иштейт экенсиң, грубо говоря. Сразу эле авиапарктан дагы бир заказ түшүп калды, жылбай атып эле. Мына авиапарк, сагындыңарбы, Кыргызстандагылар? Эй, авиапарк, мына авиапарк. Могу красотаны карагылачы, могул жерден вообще сонун көрүнөт экен Москва Сити жак. Канчанчы заказ болуп кетти? Төртүнчү заказ. Төрт заказ менен 6000 ровно болду. Мынакей, биринчи заказ канчада башталды эле, бир карап коеюнчу. Биринчи заказ, ничего себе, биринчи заказ 5те башталган экен ровно. 2 саатта 6000. 2 саат 17 мүнөт деп коеюн. Ал давай, 2 саат 17 мүнөттө 6000 таза болуптур. Кеттик, анакей, дальше. Красотища какая, красотища! Погода сонун болуп келди. Москвада бир аз күн ачылып, күн суук все равно. O'pkim kelar, shunaqangi shakar edi. Janze, janze, janzeda मेरी अश्क मस्त मस्त दे प्यार दिल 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 दीवाना janze, janze, janzeda Zirklaringni jilosidan ko'nglim to'lar soching tolisidan. Aybing seni onang chiroyli tuqqan, janzi jonim. Shamol essa shamoldan, daryo toshsa daryodan, yomg'ir yog'sa yomg'irlardan. Так, туугандар, азыр айтсам ишенбейсиңер. Эми таксиде жүрүп ар нерсени көргөм, бирок мындай нерсе көрбөдүм эле. Нургазы дейт десем, машинаңда сигарет чексе болобу деди да. Жок десем, 5000 берейин дейт по карте. Так, проезд канча болду? Красногорскка чыктым, 2487 рубль и 5000 наличка берип атпайбы. 5000 берем, брат, машинада сигарет чегип кетейин, пожалуйста, депчи. Ладно, дедим мен, 5000 берсең, ладно, эмне кылайын, чеге деп, бир пустой бутылка берип, аркасынан пепельница кылып берип, аркасында чегип, анан келишти да. Ушундай, туугандар, дагы бир мындай необычный пассажирлар болду. Беш жылдызды коебуз дагы, шаарга кеттик. Эми эч жерин күйгүзбөптүр, кичине кичине пепел болуптур. Эми ничего, атырлардан себеп, кайра арчып, тазалап койдум. Эми кандай дейсиңер? Эми 5000 берип эле машинеңде эмне кылса да боло береби, Нургазы, дешиңер деле мүмкүн. Эми ар нерсенин өзүнүн чеги бар, бирок эми анча мынча тамеки чегем деп 5000 берсе, нормально эле го дейм да менимче. Силер кандай дейсиңер? Арчып, тазалап, ыргытып, атырлардан себеп, кайра Саваш Диордон себеп койдум. Сону кичине проветрить этип коебуз дагы, дальше иштейбиз. А то 5000 есть, 5000. Биякта 2500 болду поездка, жарым саатта 7000 болду да, мындай айткандачы, жарым саатта. Наливай чайханщик чаю вместо крепкого вина. Бүгүн что-то как-то удачный күн болуп калды. Так, саат 11ге чейин 9000 кылдым. 5тен баштап 11ге чейин. А 9591 рубль кылыпмын. 5000 берки сигарет чеккенине берди. Билесиңерби, бир дагы бир армиянды ташып калдым эле. Атасы ооруп келип, бир больницага ташып, андан кийин да ташып калганмын постоянно нарак беракачы. Ошол чалып турат, Нургазы дейт. Катыным аэропорттон келип атты эле, Внуково барып келели, канчадан дейт. Саатына 3,5. Все, приезжай деди. Азыр барып, Серебряный Бордо экен, алып, Внуково барып, бир 3 саат катать этсек, нормальный болот да. Ушундай, туугандар, кеттик. Аэропорт, Внуково барып келели эми, армиянды алып алып. Ана армиянымын жашаган жерин көргөзөйүнбү мен силерге? Мынакей, көрдүңөрбү? Өзүнчө эле пентхаус го, пентхаус. Пентхаус. Бул бирөөсү эле эмес экен, бул жерде бирөө экен, оң жагында, сол жагында. Вообще. Бул жер өзүнчө квартал квартал болуп бөлүнөт окшойт да. Что-то мындай байлар ушул жерде окшойт да. Сууга келчү элең. Анакей, светтерди жандырып, ичиндеги могу дарактар эле чостоет бул жерде. Внуковага алып келип таштадым. Азыр прилет уже болгон окшойт. Мен чыгып тура берейин дедим, чыкканда айтасың кайсы столбикке келишин деп. Карасам, бул мен ташып жүргөн армия простой армиян эмес экен бул. Бул политик, дагы бир балекет. Мындайча айтканда, бул Армениянын Текебаевы турбайбы, мындайча айткандачы. Бир жума мурун дейт, Кыргызстанга бардым, президентиңер менен жолуктум дейт. Анан тияк бияк наркы беркилерди айтты, эми аларды айткан не стоит да. Типа анан кийин дедим, базар жок, базар жок деп койдум. Өзүм бир эки көрсөттүмбү, адашпасам, же буну көрсөтпөдүмбү? Тигран Георгиевич деп, короче, көп жанагындай банктардын ар жак бер жак, тиги бул, короче, өтө мындай Армениянын арак беракта да влиятельный адам экен да бул. Простой адам эмес экен, кыскасы. Ушул азыр катыны чыкса, үйүнө алып барып жеткизем эми буларды. Плюс минус бир 3 саат жүрөт окшойм дедим. 3500дөн саатына деген буга деле. 3 саат жүрсөм, где-то ошол бир 10 000 алсам болот окшойт деп калдым. Так, туугандар, мынакей. Ушинтип үйгө да жетип келдим. Жанагы армиянды алып барып жеткизип, ал менен 3 саат жүрдүм. 3 саат жүрдүм эле. Айткан мага саатына 3500дөн депчи. Хорошо, Нургазы деп эле, картама 3500 рубль которуп коюптур. Өтө мындай честный, жанагындай бүт мындай каждый жана минутасына чейин эсептеген ушундай киши да. Хорошо деп эле жөнөтүп коюптур, туугандар. Ушундай 3 саат жүрүп, канча, 10 500 рубль которду. Дагы эле тамагым ооруп, башым ооруп, короче, келгиче тердеп, бир нерсе эле болуп атам да. Билбейм, эмне грипп жукканбы, эмне жукканбы, билбейм. Айтор, ушундай аны үйүнө таштап, азыр саат 3 болуп калыптыр, түнкү саат 3. Ушундай, туугандар. Так что эмки видеодо көрүшкөнчө. Үйгө кирип жатып, кичине эс албасам, вообще болбой калды. Че то башым ооруп, мээм кайнап элечи. Ийгилик барыңыздарга.